Туугандар, мынау биринчи видео кирди, чыгардык. Азыр бул Алаказай деп чай боюнча Дубайда да угуп жүргөнбүз. Баардык документтери, сертификат. Минздравтан, эң башкысы халал деген сертификат Дубайдын өзүнөн. Бул международный сертификат, баардыгы официально, документально баардыгы кирет экен. Газдалбаган, мындай гранатовый сок талапка жооп берет дейт негизи. Жакшы экен, кечээ өзү негизи биякта ичип атканбыз. Максат реклама, конечно, сезонго чейин конкретно уже реклама киргизиш. Экинчи төлөмү кириптир, уже алдагы орозодон кийин келет экен. И андан кийинки маселе, жигиттер, бул эмне турат десеңиздер, бул өзүбүздүн Кыргызстанда азыр мына МВДга, ГКНБга бүт кирип аткан мындай персонал спец обувьтар экен. Бронежилеттен жасалыптыр. Мына ушул мыкка секирген болсоң, ушул кирбейт дейт. Негизи мына менен секирген болсоң да кирбейт дейт. Заводдор бүт бар экен. Мына документ, бунун дагы бүт дизайн, баардыгы, мына спецтехника. Көрдүңүздөр. Бул дагы өзүбүздөн экен, конечно. А бул убакка чейин деле уже мындай МВДны камсыздап атат экен. Ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Буюрса. Сиздерге дагы ийгилик. Аккаунттарыңыздарга сатырсызга жөнөтүп айтып келип коебуз. А суу боюнча буюрса Жалал Абад области менен Ош областында азыр данный момент бар экен. Маркеттерде. Ишиңиздерге ийгилик, кандай болбосо, буюрса азыр видеону жакшы кылып киргизип коебуз. Сиздерге дагы ийгилик. Манас шаарга кош келипсиңер. Алла ыраазы болсун. Болду, макул, биз да кызматтабыз, а биз эми ушундай нерсеге, конечно, себепчибиз. Болду, муну алып кете берсеңиздер болот, нормально бар бизде.